Всем добрый день. Прочь с дороги, наша лень. Не мешай трудиться, не мешай учиться. Здравствуйте, ребята. Приготовили книги, тетради и ручки. Начинаем урок русского языка. Кутмандуу күнүңөр менен балдар. Китеп, дептер, ручкаңар даяр болсо, орус тили сабагын баштайбыз. Тема урока – Зоя и Соя. Урок 17 на странице 25 и 26. Бүгүнкү сабактын темасы Зоя жана Бурчак. Китебиңердин 26 бетиндеги 17 сабак. Цель урока – научитесь правильно произносить слова с буквой З, С. Научитесь правильно употреблять в речи слова, отвечающие на вопросы «какой», «какая», «какое». Научитесь быть заботливыми к домашнему животному. Бүгүнкү сабактын максаты З, С табыштар катышкан сөздөрдү туура айтып үйрөнөсүңөр. Сүйлөө кебиңерде кандай деген суроого жооп берген сөздөрдү туура пайдалана билесиңер. Үй жаныбарларына камкор болууга тарбияланасыңар. Ребята, давайте разгадываем загадки. Молоко ее полезно. В огород она залезла и глядит во все глаза длиннорогая. Это что, ребята? Балдар келгиле табышмактын жандырмагын табабыз. Бакка кирет элең деп, бирок даамдуу сүт берет. Сакалы бар эгинде, шиш мүйүздүү, бул эмне? Да, ребята, вы правильно загадали. Это коза. Оба балдар, силер табышмактын жообун туура таптыңар. Бул эчки. Следующая загадка, ребята. Рыло порыло, все берега изрыло. Шип-шип етет, шылып кетет. Подумайте, ребята, что это? Да, ребята, вы правильно загадали. Это коса. Оба балдар туура айттыңар. Бул чалгы. Ребята, давайте разбираем слова коза и коса. Коза. Слово из двух слогов. Коза. Ударение падает на второй слог. В слове 4 буквы и 4 звука. К – согласный глухой парный. О – гласный безударный. З – согласный звонкий парный. А – гласный ударный. Балдар, коза деп жазабыз, коза деп айтабыз. Сөз эки муундан турат. Коза. Экинчи муунга басым ташталат. Коза. Сөз 4 тыбыштан жана 4 тамгадан турат. К үнсүз, каткалаң, түгөйлүү. О үндүү, басымсыз. З үнсүз, жумшак, түгөйлүү. А үндүү, басымдуу. Коса. Мы так пишем, ребята. Коса. Мы так произносим. Коса. Слово из двух слогов. Коса. Ударение падает на второй слог. В слове 4 буквы и 4 звука. К – согласный, глухой парный. О – гласный, безударный. С – согласный, глухой парный. А – гласный, ударный. Балдар, коса деп жазабыз, коса деп айтабыз. Сөз эки муундан турду, басым экинчи муунга түшөт. Коса. 4 тыбыштан 4 тамгадан түзүлдү. К бул үнсүз, каткалаң, түгөйлүү. О үндүү, басымсыз. С үнсүз, каткалаң, түгөйлүү. А үндүү, басымдуу.
Ребята, з, с – это парные согласные буквы. Прочитаем слоги с парными согласными з, с. Четко, правильно и ясно. Балдар, з, с бұл түгейлі үнсіз тамғалар. Алар қатышқан муындарды тура, дана, тақ айтып үйренеміз. За, зу, зы, зи, зе, зя. Са, су, сы, си, се, ся. Ребята, повторяйте за мной. За, зу, зы, зи, зе, зя. Са, су, сы, си, се, ся. Молодцы, ребята. Ребята, кого и чего вы видите на картинке? Балдар, сүрөттөн кимди, эмнени көрүп турасыңар? Давайте прочитаем. Это кто? Это Зоя. Это что? Это Соя. Бул ким? Бул Зоя. Бул эмне? Бул буурчак. Еще раз давайте прочитаем, ребята. Это Зоя. Это Соя. Ребята, все вместе читаем. Слова с парными буквами з, с произносим правильно, четко и ясно. Балдар, з, с түгейлі үнсіз тамғалар қатышқан сөздерді тура, дана, тақ айту менен барыбыз бирге окуйбуз. У Зои выросла соя. Зоя поливает сою. Еще раз прочитаем, ребята. У Зои выросла соя. Зоя поливает сою. Молодцы, ребята. Ребята, сейчас какое время года? Да, верно сказали. Время года осень. Пришла золотая осень. А почему осень называют золотым? Потому что природа кругом надела свою платью золотого цвета. Значит, у осени какое платье? Да, ребята, верно сказали. У осени золотое платье. Балдар, азыр кайсыл мезгил? Оба, туура айттыңар. Азыр күз мезгили. Алтын күз келди. Балдар, эмне үчүн күз мезгилин алтын деп айтабыз? Туура айттыңар. Бүтүндөй жаратылыш өзүнүн алтын түстүү көйнөгүн кийди. Демек, күз мезгилинин көйнөгү кандай? Оба, күз мезгилинин көйнөгү алтындай. Осенние месяцы – сентябрь, октябрь, ноябрь. Запомните, ребята, это. Күз айлары сентябрь, октябрь, ноябрь. Эсиңерге сактагыла, балдар, муну. Осенью в садах созревают много фруктов и ягод. Сливы, яблоки, груши, виноград и другие. Күзүндө бакта каралыктар, алмалар, алмуруттар, жүзүм жана башка көптөгөн мөмө жемиштер бышат. Балдар, айрым мөмөлөрдүн кандай экендигин адегенде кыргыз тилинде айтабыз. Шабдаалы кандай? Кызыл, таттуу, суулуу, жыпар жыттуу. Алмурут кандай? Кызыл, таттуу, суулуу, жыпар жыттуу. Алма кандай? Кызыл, таттуу, суулуу, жыпар жыттуу. Ребята, теперь на русском языке.
Персик какой? Сладкий, красный, сочный, ароматный. Груша какая? Сладкая, красная, сочная, ароматная. Яблоко какое? Сладкое, красное, сочное, ароматное. Ребята, давайте сравним описание фруктов на кыргызском и на русском языке. Есть ли разница в написании и в произношении? Если есть, то в чем разница? Балдар, мені құнт қойып уғабыз. Бүгінгі сабағымыздың ең негіздүү мақсатына келіп жеттік. Ар қандай нерселердің көлемін, дамын, башкача айтканда тиешелүү белгилерин анықтоо үчүн кандай деген суроо берилет. Кандай деген суроо орус тилинде какой деп айтылат. Орус тилинин кыргыз тилинен айырмасы кандай деген суроо орус тилинде 3 түрдө айтылат. Биринчи, аягы үнсүз тыбыштар менен бүткөн сөздөргө какой. Экинчи, аягы а, я тыбыштары менен бүткөн сөздөргө какая. Ал эми аягы о, тыбыштары менен бүткөн сөздөргө какое деген суроо берилет. Балдар, кандай деген суроого кыргыз тилинде жана орус тилинде жооп берип, айырмасын аныктайбыз. Мисалдарга көңүл бургула. Кандай шамдалы? Кызыл. Кандай алмурут? Кызыл. Кандай алма? Кызыл. Эми орус тилинде. Какой персик? Красный. Какая груша? Красная. Какое яблоко? Красное. Балдар, персик деген сөз аягы үнсүз тыбыш менен аяктады. К менен, Биз кызыл деп жооп берүү үчүн красный деп аягын ый менен аяктадык. Груша аягы а тыбышы менен бүтүп жатат. Кызыл деп жооп бериш үчүн красная деп я мүчөсүн улап жаздык. Яблоко аягы о тыбыш менен аяктап жатат. Кызыл деп жооп бериш үчүн красное мүчөсүн улап жаздык. Кийинки мисалды карагыла балдар. Какой персик сладкий? Какая груша сладкая? Какое яблоко сладкое? Персик сочный, груша сочная, яблоко сочное. Персик ароматный, груша ароматная, яблоко ароматное. Ребята, приготовили тетради? Будем писать предложения, восстанавливая их. На это вам помогут картинки. Балдар, дептериңерди даярдагыла. Сүйлөмдөрдү толуктап жазабыз. Сүйлөмдөрдү толуктоо үчүн сүрөттөр жардамга келет. Куда идет Зоя? Зоя идет в столовую. Куда идет врач? Врач идет на работу. Что болит у Саши? У Саши болит зубы. Молодцы, ребята. Ребята, читаем текст «Коза». Идет коза по улице, домой торопится. Дома ее Зоя накормит и напоит. А если Зоя забудет, коза сама себе корм найдет. Пойдет на огород и зеленые листья сои поесть. А молоко у козы вкусное.
Читаем быстро. Коси, коса, пока роса. Ребята, ответим на вопросы какой, какая, какое. Какой? Суп горячий, трактор новый, компот вкусный. Какая? Соя зеленая, коза домашняя, форма старая. Какое? Молоко вкусное, небо голубое, окна чистые. Домашнее задание. Прочитайте текст «Коза». Перескажите. Опишите волка и лису письменно в тетради. Какие они? Например, волк серый, хищный, лиса хитрая, рыжая. Үйге тапшырма, балдар. Коза деген текстті оқып, айтып бергіле. Дептеріңерге қарышқыр менен түлкінің қандай екендігін жазғыла. Мисалы, қарышқыр жыртқыч, түлкі қу. На этом урок окончен. Ребята, в дистанционном обучении будьте активными в WhatsApp-уроках. Спасибо всем за внимание. До свидания. Сабақ соңына шықты. Балдар, аралықтан оқытуда WhatsApp сабақтарға активтүү катышкыла. Көңіл бұрғаныңар үшін чоң рахмат, саламатта болғыла.